Мен Тоғызтұры районынан келдім. Баймын бейкүні қармалып келген 12 бала, 15 баладан 3 аял екен. 12-си келген, ал ошо 12-ле бала өрттөп ийген жок ал комбинатты деген. Ошо жерде Тоғызтұры элинин бардыгы көтөрүлгөн. Ал 12 баланы күнөөлөбөй ошо жерде жашаган элдердин баарын күнөөлөгүлө. Буга чейин жакшы эле чыдап пикет, бул нааразычылык 2016 жылы эле башталган. Андан бери келатып мына быйылкы 2018 жылдын февралынан бери эле пикет болуп келди. Биринде чогулдук. Анда чечилген жок, аким жок экен, зам аким бар экен, аким өзү келсин деп койгон. Андан кийин жетисине деди, жетисинде чогулдук, жетисинде да чечилген жок. Эл сурап комбинатты барып көрөлү деп көрүп келишти. Бүт зданиялары курулуп калыптыр. Эми зданиялары курулуп калыптыр. Ушул балдарыбыз кирпич завод куруп бергиле. Ошо Жаналиев максат эл үчүн, элин деп ушул эмени курса, бизге зыяндуу немени алып келбей, пайдалуу немени алып келсин, кирпич завод куруп берсин. Балдарыбыз иштесин, швейный цех ачып берсин, кыздарыбыз иштесин деп суранып кетишкен. Туз деген неме өзүбүздөн чыгат, туз завод куруп берсин деп суранып кетишкен. Бул комбинаттын каршы болгонубуз мурунку мамлекеттик комбинат курулганда эле майып балдар төрөлө баштаган. Кыз келиндерибиздин боюнда болуп балдары өспөй балалуу боло албай да калышкан. Элдерибиз боору ооруп өттөрүнөн болгон организминен ооруп атканда ушу экинчи курулуп аткан комбинатка каршы болгондугу чын. Бул 12 бала эле күнөөлүү эмес, буга элдин баары күнөөлүү. Ошо эл Тоғызтұры элинин баарын алып келип камап койсун, жөө эл бошосо, Тоғызтұрунун элинин, кыргыз элинин бийликтерге, элге кереги жок болсо ошол жакты бомбалатып туруп Кытайга өткөрүп берип койшсун. Биз ушу балдарды куткарып берүүсүн сурайбыз жогору жактан, президенттен. Президент ушул жерге балдарыбыздын келгенине 10 күн болду. 10 күндөн бери бир жооп ала албай ушул жерде ак үйдүн босогосунда сагалап жүрүшөт элдерибиз. Айылыбыз ырак, канча километр алыстыкта бир күн кечке жол жүрүп келебиз. Ушул жерде элдин эмесин угуп койсо деп суранат элем.